менен ардактуу телекөрүүчүлөр, коомдук биринчи канал Нурбаев Лайф YouTube каналы Авто Караоке долбоору. Бүгүн бизде өзгөчө легендарлуу конок досоруздар Бахтияр Токторо. Алтыным белек болуп бактыма калдың бойго жеткен шагыңда. Көп жүрдүм көзгө сүртүп өзүңдү сарыга сарыга сарыга. Көрсөм да жүзүңдү дайыма узатып келем кайра сагына. Жүрөгүм кайра тартат өзүңдү сагына сагына сагына. Авто караоке. Адина, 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 жүрөгү жанып ак сүйүүгө багына. Адина, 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 жүрөгү жанып ак сүйүүгө багына. Сүйлөктүн сүйлөгөн жүрөктү, сүрдөктүн сүрдөгөн жигитти, өшүрбөйм сага болгон сезимди. Дагы да, дагы да, дагы да. Эрбек Нурбаев! Дина, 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 жүрөлү жаным ак сүйүүгө багына. Дина, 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 жүрөлү жаным ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хей! Дина! Дина, Дина! Адина, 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 Адина.